Жашоодо кыйынчылык кездер келип, оюмду, жүрөгүмдү түйшүк ээлеп, алдан тайып, күчүм кетип кыйналганда, жөнөймүн Кудайыма сыйынганга. Каршылыгын мен үчүн тынбай жасап, душман мага азгырыгын жөнөткөндө, жүрөгүмдү үмүтсүздүк каптаганда, жөнөймүн Кудайыма сыйынганга. Адамдарды чын жүрөктөн жактыра албай, Кудайымдын осуятын аткара албай, көңүл чөгүп калганымда араң гана, жөнөймүн Кудайыма сыйынганга. Жалдыраган дүйнөгө азгырылып, күнөөлөргө жетеленип баратканда, эшигимди жаап алып, аста гана тизе бүгөм Кудайыма сыйынганга. Сыйынганда жүрөгүм тазаланат, сыйынганда бүт кайгым унут калат, көңүлүм көтөрүлүп, толкунданып, жүрөгүм бир Кудай деп согуп барат. Сыйынганда жүрөгүмө сүйүү толот, сыйынганда бүт күнөөлөр жоголот, сыйынганда кечиримге ээ болом, сыйынганда кубанып, рухка толом. Сыйынганда ички дүйнөм жаңырат, сыйынганда жыламын алга карап, сыйынганда күчү кетип, алдан тайып, сыйынганда кетенчиктейт душман тарап. Сыйынганда асман тарап ачылат, сыйынганда Кудай келет жакындап, сыйынганда эбегейсиз күчкө толуп, сыйынганда өзгөрүлөм жаркылдап. Азап, кайгы, үмүтсүздүк артта калып, жүрөгүмдү тынчтык ээлейт сыйынганда. Мен бир гана Кудай менен мактана алам, баардык күч, баардык бийлик анда гана.